Спорттук техникалык коргонуу уюмунун Абдыкадыр Орозбеков атындагы Кадамжай райондук кеңеши автомектептин билим сапатын жогорулатууга салымын кошууда. Жарлыкка ылайык, кырсыктардын санын кыскартуу максатында Ички иштер министрликтин көзөмөлүнө өткөндөн тартып тартип жөнгө салынган. Мындан улам аталган жайда санариптештирилип, бөлмөлөргө көзөмөл камераларды орноткон. Коррупциядан оолак болуу үчүн системалар электрондоштурулуп, келип кеткендерди тиешелүү тарап камера аркылуу көзөмөлдөп турат. Окуу жайыбызда жылына лицензия боюнча, билим берүү лицензиясы боюнча 350 курсант окутушубуз керек. Анын 200ү Б категориясында. Бизде өзү эки категория бар: Б жана Бс. Бир Б категориясы бул жеңил машинелерге, Бс профессионал, чоң газон, ЗИЛ эмелерге минсе болот. Ошолор боюнча биз окутабыз деп эме кылып атабыз. Ошол баягы ОблГАИге көзөмөлдү өткөзүп бергенден кийин ошол бизде беш алты класс бар: первая медицинская помощь, баягы тетиктер боюнча ПДД классы и компьютерный класстар бар, и жана немебиз бар, автопаркыбыз и автодромубуз бар. Ошол жерде курсанттар үйрөнөт. Автодромдо баары жогу түзүлгөн эмелер бар: туннель, баягы Бишкек немесиге окшогондой имитатор немелерибиз бар, туннелден өтөт, баягы немеге чыгат, подъемго түшүш, баардык лицензияга неме кылынган немелери бар, светофорлоруна чейин. Абдыкадыр Орозбеков атында Кадамжай райондук кеңешинде автомайдан талапка жараша курулган, жол чырактан тартып туннелге чейин орнотулган. Жылдан жылга техникалары жакшырып, жаңыланып турарын мастерлер айтат. Мындан алдын эки жетекчини көрдүм мен, жакшы иштешкен. Азыркы жетекчибиз диплому ушул немеге туура келет экен, техникаларыбызды жакшы карап атат, запчастарды убагында алып берет. Күнүң эртең менен техника безопасность боюнча инструкция өтүп, анан кийин бизди вождениеге чыгарат. Вообще, мындай айтканда, техникабызды жакшы карап берип атат, жакшы иштеп атат, кудайга шүгүр. Курсанттарга жетиштүү, ооба, бар жогу бар. Өзүбүздүн жерде неме, автодромубуз бар. Спорттук техникалык коргонуу уюмунун Абдыкадыр Орозбеков атындагы Кадамжай райондук кеңеши лицензиянын негизинде иш алып барат. Курсанттарды окутууда аларга заман талабына ылайык компьютердик билим берүү да кошулган.